4 кыз келип ойноп, камерага тартып, Facebookка чыгарып, ошондон эме болуп калганда, ачылып калган. Ага чейин деле бул муз тоңчу, бирок эч ким келчү эмес. Ошо 3-4 кыз келип ойногондон кийин ушинтип ачылган. Келе кыздар. Канка кесиңер ала бергиле бияка эме. Дүкүлдөр постоянно дүкүлдөр. Кайсы размер буттарыңар? Жашым 20-да, өзүм аз шаарда жумуштар менен. Кем работаешь? Охранада. Ну вот смотри, ты большой мальчик, а на санках катаешься, какие-то эмоции, вот ощущаешь себя снова? Эс аласың андай, кайф аласың. Чана теп отканда жакшы эми. Сыртта жашоону унутуп, айланып, ары бери теп эс алып кетебиз 2-3 саатка. Бул жер тепчүстү, сон боорун бүт трасса салчу ал кезде Союз убагында. Ошондой теп турчубуз ал кезде. Көп болчу да ал кезде мектептин баары катышчу. Бир келгенде 50-60 бала келип тепчүбүз бу жерде. Сон болчу ал кезде. Баардык айылда трасса болгон. Ай сайын мелдеш болуп турчу. Мен өзүм дагы жакшы спортсмен болчумун кезегинде азыркылардын звездасы болчумун нарында. Чындыгында эле. Азыр деле мүмкүн мени современниктерим угуп аткандыр. Дагы эле тирүү жүрүптүр деп ойлоп атышкандыр алар. Ошондой жакшы болчумун. Республикалык мелдеште эң жакшы эме тапшырганмын. Мелдештерге такай катышчумун. Лыжаны тепкенди жакшы көрөм.